Мынау Тоң районундагы Тогуз Булак айылындагы Мырзамамбетов атындагы мектептин курулушу. Канча жыл болду? 3, 4. 4 жыл. 4 жыл болду. Мына ар бир жылда кичине кичине акча берип коет, анан курулбай жатат. Эски мектебин, азыр клубду көргөзөм, ичи жаран ушечи көгөрүп, балдар менен. Мына уже үстүнөн да суу агып, уже булар дагы азыр бир аздан кийин жарактан чыгат да. Анан эми мен эле өкмөткө айтып атпаймынбы, биринчи мына эки долгостройлорду бүтүрөлү, анан жаңы мектептер салалы деп. Тоң районунда төрт мектеп, даяр мектептер турат да. Бирөө 80, 90, 90% бүткөн. Мына эки приблизительно бир 20-30 пайызы бүттүгөн мектеп. Спорт залдын 80 пайызы. Спорт залдын 80, калганы фундамент. Мына моно турат. Эми ушул өкмөткө мен сунуш кылдым да өткөндө айткандадачы: урматтуу өкмөт, биринчи ушуларды бүтүрүп алып, анан калганына барбайбы деп. Мына болбосо эски мектеп, ичинин баары көгөрүп, жарабай. Мурунку немеси, курулуш фирмасы туура эмес куруп, эми анан азыр эмне болуп атат? Сотко бердиң беле муну? Сотко берилген мурун. Сот менен санэпидстанциянын решениясы бар, сноско деп атат. Ушу чоң айылды эми кудай сактасын, өтө катаал шартта жашаган үстүн көргөн айылдар бар. Ошон үчүн азыр мына балдар окуп аткан мектебин ичин көргөзөм азыр.